Қытай мамлекетіне байнамай қаттағандықтан осы жаққа келіп, бүгін ресторанға келе алды, Құдай білсе, ертең тауға барып бұйырсын. Кел, Сапар. Алдыда айтылған тілектің барын мен айтайын десем, бар айтып салшы. Алдыда айтылған тілектердің бары қабыл болсын, балдар келешегіңер кең болсын, той иелері. Тойдың күөлері сіздерге де денсаулық, тақайшыдай жадыраған дастарханда тойдың күөсі болып жүре беріңіздер. Мұғалімдерге өзгөчө таазим, ушундай тентек балдарға кылыгына чыдап, ушунча даражага жеткирип бергениңерге чоң рахмат. Тойуңар тойлансын, келечегиңер кең болсын. Силер да балдарыңардын 20-30 жылдыктарына күбө болгула. Айтқаныңыз келсін. Апа келіңіз. Жағын алыңыз, жағын. Барлықтарды құттықтайық, майрамыңыздар менен. Жақсылықтың көзі болып, сөйтіп балдарыңыздардың тойында жүргізіңіздер. Балдарыңыздар сіздерге сыйлықтан Алла Тағала ушу 20 жылдықтарыңыздың балдар менен бақытты болушун тілеймін. Көп бақытты болушун. Амин. Айтқаныңыз келсін. Барлық келер апаларын жақын тұрalım, жігіттер. Сарып сойып кеп болыңыздар. Рахмат. Hürmet ediyorum. Kızların evlatlarının aklından sonra Рахмат, урматтуу жигиттер. 20 жылдыгына агат тагайтып кызмат кылдык эле. Чыгармачылык табыштырып, бир жерде өскөн себебинен Борбор калаасында кыргыз элинин жакшылыктарына бирге кызмат кылып жүрөбүз. Анан ар бир адамдын мен өзү ар бөлөк болуп турбайбы? Ошонун сыңары менин өзүм оорураак келет, аны моюнга алам. Ошол менен оор мүнөзүмө чыдап, түтүп, сендей досту бергенине рахмат. Мен өзүм ресторанда сөйлөп жүргөн ушул бала досумду кол чалып Стилек деген досум. Башкайнын улуну. Стилек. Ортада сага эч кимиси чоочун эмес, баардыгы тааныш, ошондуктан жакшы бир каалоо элек айттыгынан өрмөт бермей чай чолайын, Көбүрөөк эле сүйлөп турайын, Шашкай чай чол. Ассаламу алейкумдар. Төрүбүздүн көркү болгон аталар, макей агайлар, эжекелер кандайсыздар, жакшысыздарбы? Келиңиздер, Ала тоонун башы кар болсун, дарыясы шаар болсун дейт. Калың бир кыз ичинде ата-эне бир тууган бар болсун дейт дагы, мынакей мугалим өмөлү дарак дейт, агайлар, эжекелер бар болсун. Бир кол чап койбойсуздарбы, ата-энелерге, ушул эжелерге, агайларга. Урмат досум айткандай, экөөбүз канча жылдан бери той достогу, жан достогу болуп жүрөбүз. Бирибиздин характерибиз жакшы билет, менин болгон характеримди баарына чыдайт деп жанагы тамашалап калам деди. Жанагы ледниковый периоддо бир экөө бар го. Тытышып кайрамын эле. Ошондой сыяктуу ошентсе дагы 20 жылдык юбилейиң менен досум бери карап койсоң да, эмне анам деле шашпай. Бар бол дос. Мен дагы унутуп калыптырмын. Австралияда эс алып жаткан жериме келбедимби? Ой деген бойдончу. Анан ошентсе дагы тамаша демекчи, келиңиздер эме баарыңыздардын ушул бүгүнкү майрамыңыздар менен бар болуңуздар. Мынакей ата-энелер төрүбүздүн көркү болуп, ата-эне ээси болуп эле ата деген асказо, эне деген боорунда улак дейт. Уул кыз күйүп турган шамчырак дейт. Уулдун урматын, кыздын кызматын көрүңүздөр. Мугалим эжекелер, агайларым көптөгөн ушундай уул кыздарга билим берип, ушундай эле элибиздин сыйымы болуп жүрөбүздөр, бар болуңуздар. Келиңиздер эми өзүң айткандай мыкты тикеден тик туруп, ушу биздин 20 жылдыкты жакшы ийгиликтүү өткөрүп бергенге мен дагы ушул досум үчүн деп туруп болгон күч аракеттин жумшайын деп атайын Австриядан бери келиптим мен. Распилич. Ошол эми биринчи эмеден башталып анча-мынча жолдо келатса, бул эле жолу кал деген Бек байкесинин ырларынан. Кана келиңиздер, та ушул 88 жылы төрөп өскөн улаңыздар ата-энелерин айтпады, укмуш тентек болчу, тентек балдар турмушта өз жолун эртерээк табат деген сөз айне менен өзүнүн оорларын атырат. Анан көчөдөн чидек көбүс укмушунда шелек жолу калды, күнүм жолу калды деп Бек Борик абасынын ырларын баштайды.
Урматтуу сунуштардар, келиңиздер. Белгилүүсү жаркыраган асыл ташты бермектин мыктысы суу алып дейт белгилинде мындай жерде көтөрүлмө белгиси жеки жактан ушундай Кудай кошкон класс таштар болот дейт. Мынакей аалы менен как раз тут сен өзүң ачып калдың да. Ошол убакта кайран гана энтенка. Анан азыр биринде ушул чогуу ыргабыз кетип турат. Себеп дегенде Токтобек Асаналиев агайыбыз аттар урлап жүргөн ошол кезде бугачын сенин болоюн дегендер силердин мындайча айтканда визит кайсы жерде болбогула визитный карточкасы бардынчы. Чогурдай. Келет казурда чечек мына. Кол менен жакын туруп жакын. Бардыгын азыр бугачы менен алып барып түштөрүп келет. Almaşık bir gönül yaşılca Kapıra. ateş boz duman çalır dolaşır oyla boyduran dolaşır bozduğu koysun her akbaşın dolu seni dolaşır bozduğu koysun her akbaşın dolu seni Alışkan ağzı benim gibi Adaşkan saymalı oyun Aşığın kananın gözü Arı boyunca böyle yaşır var Tunağlı be dolaşın Boylu boy duran
başın boyuna seni boğaçın. Bozulman diva güleyin, boğaçın gündüğüne güleyin. Boğaçın boğulayın seni, boyundan izleyip köyün. Bozulun koysun bir başın boyuna seni. Hay barakallah. Rahmat. Ben o'ylab ben. Ketmay turibsiz, ketmay turib olay. Qayrab solana shoyi. Men o'ylab bu yerda bitta bor bilevdi-chi. Ko'rsa mendan chiqqan, qarashga chiqqan qolganlar g'albalar hech böyle bizni chaqirib yurishgan borchi. Jaqqa turib olay. Barisi ketib, jigitlarni o'zi tushirib tarib tursan, dodab ketmaydi. Hay suratchi tartib qo'y suratchi. Kursning bosh baygesi Isık köyün ceginde kurulup atkan Tursunbek görüp жүрөт. Asman şaharının 185 jedasından 3 kommunat kvartiranın külüçü. 185 jedası o. Ekінші орынға 4 порция манты. Мына қалған айтам мұға бұйырса. Ойындың шарты жүп жөнөкөй. Ертеден бері içкен тамақтарды эле ылдый кетиребиз. Болды, башка эмес. Мына. Так. Биринчи бүркүттөрдөн баштайлычы. Жезде. Kaymama. Iya. Jezde. Bir hafta kadar oldu Seket Bay. İyi. 1, 2, 3. Ay. Bu prova oldu değil mi? Real mi? Ana. Bu demo versiya oldu. Torba Jezde. Gitti. 1, 2, 1. Jezde. Rahmat. Bunu negizi belminin ayladı. Bunday emas. Hadi. Hatta çürmüş gerek. 88'lerin krasavçileri ortada koymuyor be. Şu. Hey. Beri kırış. Ayaşlar nara kırış senden korkmamışsın. Gel gayrı. Bu böyle prova oldu. Jigitler olda turibay bana. Şöyle. Arayla hiçbir kurban yok. Al. O çekilenin. Olmuş kanat örülgenler. Görülü çalsın. Ne? Ya abi, sen stoykan yaptı, bir tane görüyoruz ki. Stoykan yaptı görüyor musun? Ne? Hadi. Rahmat. Seninle şans var, olsaktım öyle canı alsak vahşet düşmeyi aldı beni. Gitti. Evet. Ben yok orayı. Kalk, ne? Vay aman. Senin kayınmalarına arafat değil. Gezre. Ne sana? Tak. Ne? Bismillah. Ben de tek bir söyle. Mucizmeler. Sapsın bölük çoktu da yaratı kesin gördünüz. Tüken bana görüş. Gördüm kusaklarından görüş. Evet, hayır. Evet, tüken. Özün aylama, olmuş denen deyin. Hayır. Koy doğru getir. Ulan katardan hiç. Kızlar gezek emcetti. İsa'yı var.
Ол күнгө 3 мал, 3 тамак менен путевка утуп алган жерде дүркүрөп болсо да. Просто курсақты үстіне қоймастай. Болды, жетеді. 60 жыл айгері. Бәрекелді. Бүркіттер, от жағып тұрғын ең. Рахмат. Эй, маэстро рахмат. Бүркіттерден екі ойланып тұрды. Шұңқырлар бірді. Аяшым бар тұрға чачақта келіпсің. Месаға. Бисмилля. Iya. Ini orang semua yang kunci. Tak wajib orang ada kecuali. Hajar. Tok cukup nari kita. Kelas besar, malas sekali ini. Kau mulai. Hai ini. Kısım kalacak olan işte kulak atayım çünkü yaşlar patlatmayın dedik. Bana ne? Allah vay vay. Kas bekleri ötünce kaçta koydun dinle onu. İyi da. İyi. Allah vay vay. Zahir görüşmeyin. Bol. Evet, bizde var mı ayaklardan? Şu peçete var mı? İyi. Ha. Atlasın! Hay bana. Evet, jigitlerden hiç oynatmaya kadar bu kamandaga Padişah'a bakana memur hareket tutuyor, beni böyle oynatmaya değil. Aylantanlara kalsınlar, öyle çıkıklar getire tur. Aylantanlara kalsın. Aylantanlara kalsın. Ekoğunu kaldırar böyle. Ekoğunu yarıştırmayla vereyim ama. Ola o жерден bir içini ver çık. Kendiler Molde'de belegi taratıp bana jardan beri olgan Molde Tursunbek деген жигиттин уулу болот мынакей. Эрежеге жетип кызмат кылган ажыратат. Аллах таала өмүрүн узун кылсын, мына калган керек. Кыздар эке, белеңер кут болсун. А класс уят кылганыңар үчүн. Бүркіттер! Анан бүркіттерге қосымша капитан есепте қосымша тағы 150 ұпай. Мықты ойын көрсеткені үшін. Анан қайғы берші мына. Класты құтқарып кеткен үшін баяғы уақытта мұнараға билек. Қолшалар болсын. Тек, есте уғып жүрген, уғуалы өртап жүрген кереметті өрлер бар. Оға дайын ел. Ел тапсақ қол көтеріп, ошо устол түркүрүп алака чабасаңар мен чуркап жетем микрофонунан айтасыңар белекке олотур ошо менен бирге упай кете бермекчи. Кандай экен маэстро? Ортак устол, ортак кайын. Ортак кайын. Могу жесттерден өтө жок. Жестер жөнөдү болуп атса таптыңызбы? 18 жаш. 18 жаш? Жаңа уят кыласың шынайдан. Десе бит бар жер бар. Жақсы. Болбостондан учкан булак белең, кайрылбай айда кетсең айтып эле.
Ay karanlığı, tün dağ karanlığı, bizler çiğen gün dağ karanlığı, bir geceden bak dolu gündür, tınçımdalıp kozgay sanandır. Hey vay vay kaldın sen dağı, hey vay vay kaldın ben dağı. Buyru basa haylacağıken, işte kaldı suyu armanı. Buy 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 buy. Rahmat. He kalır. Kuyu kuyu емес, buy buy desek iyi. Keyingi sırada gel, ben istedi. Ejimler, kal var mı? Kolça, bana iyi. Beppin görkü gurmenen, beldin görkü gurmenen, bizi ısılır ölmenim, ay benimki bulup görmenen. Dalgalardan ıslık göz açılganday mölmölüm, bir karasan bulur Bettin görkü urmenen, beldin görkü urmenen, bizi göz olup ölmelim. Ay bareke, bana bir beni görsün. Melek ediyorlar. Evet. Tamam. Hocam bana iyi. Hey, o cinde kızım bay cinde. Ay eceke, oy eceke. Ay yiyeceke, oy yiyeceke. Oday bay. Sizler bakırdaylar kan bana iyi. Rahmat. Karmama şunlar karmasa canlı ecesi mi? Kana hey. Olsun içinde ayıcık gülbeşidir sorarım. Andacık gülberinin orduna, gül orduna kayranini kurattı. Ay ayıcık, oy ayıcık, ay ayıcık, oy ayıcık. Bravo. Gülgül olmaz bana gel. Ben kesme çekmem. Evet. Keyifse. Nanayım, atladın bir ağıydın boşsun, Könde istek gönlüm boşa olsun, Kayda жүрсün bak dolu bolorumdu, Men ağladım. Ananayın, ni çoğu. Malatya. Sporda komanda tutkunu olsun. Dürbüle olsun. Ne Malatya. Bak gezelim. Kalmayın, boşanmayın. Ağlara gel. Rahman, Cezre, kaç sene oldu? Bu dünya. Nereye sevdiniz? Uşadır'da muzikasını okukan delesiz. Miya deyip durmayız be. Hadi gel, izle. Жаңғыр төкті іч басылмай, бізге лақтық көл шалғылы. Жаңғырлардан көз ашырмай, Kana hay.
Canları döktüm, hiç basılmaz. Bizlerde hücum olur, canlara eski düştü bir özüne. Barakende. House. Hay, bir kaç. Ekono. Hey, ekono halısın atından gelet. Buraya dursun bektin atından. Ta gitti. Keyifsin. Gezile. Bunun canayla of gittiğimiz bile. Sana iyi gidi. Bunu canına gitmek mi dedi o da? Tam işte dinlendiğinde dayarda dur. Böyle mi koyuyor bunu gayret alırlar? Just bitti. Kimisi çakat? Мен Джеки Чан болуш керек. Барыбыз деле жаккан жаш кезде баарыбыз көргөн эле Джеки Чан. Өткенде бір нәрсені неге жағат отпай жүрді сұрадым. Алпышыма келейік. Қол чабар болсын. Қыдыр әлі өкемешін, қыдыр әлі өкемешін келі. Алауай белек. Алпышыманың атынан саңа белек. Так, кейгізе. Рахмат. Приключения Шурика. Мен айтам деді, ешін конкурент азыра. Джентльмен удачи! Командир, алдап тұр емес тут, бірақ ашай оқи. Ну, погоди. Ой, мен ашайдан тұр. Джентльмен удачи, күлкілер болсын болсын. Айнаны жүрме берек. Қол шабар болсын, десекені. Так. Санта-Барбара. Çirkin Emre. Kaçak çeyresine çek gördün mü sana? Bütün ne kadar ağır tartılı orada. Neyse ki bilek. Bunun kilo yok mu? Var mı o şehir orada? Neyse. Rahmat. Hazır. Hayda sözlerim süyemdeki. Eğilin yağlama ait kılaçak. Ver bir bilek versin. Cesteme otulayın gire. Hey, Cezde. Bunlar oşadaki neydi var gibi просто kaysı kiloda çıkkanda beri otkam olsun da. Neyse bu belek veri tüccar durgusun amca ya. Giy güzel. Oldu. Canım, Hatay'ın süsü tavat boş geldi kutu olmadı mı? Бриллиантовая рука. Бриллиантовая рука. Қаламай білек. Абала. Чаң жұмыспай, жағаға көңілде салмайды қатаға.
Kız turmuşka çıkkança oşol uyda konok bolot. Kız turmuşka çıkkandan keyin oşol жактын желегин көтөрө турган, ошол жактын түбүн тиктей турган, тукумун курай турган эне болот экен, урматтуулар. Мен бул жака кызгалдактай буралып турган, биздин төрүбүздүн көркү болуп турган, төркүнүнө келип кубанып турган кылымда кыздын атылык, кыргызда кыздын чачылык, кызыгын көрбөй дүйнөнүн кыз телебасы макулук деп жалпы кыздарды телехрани телдер менен таарага жезделер менен алдырып койгон уруксат этиңиздер. Жездилерге кыздарга колчоолор болсун дегенсиз, Биздин төрүбүзгө куш келдиңиздер. Бул сыйыбыздын башталышы. Эртең Кудай буйрса тоодой болбой коебу, тоолук бул кыргыз балдар деп тоону көздөй алып чыгып ошондуктан сыйыбызды улантабыз. Азыр чекесинен микрофон сунайын, тандап эмес. Кыздар бирден микрофон алыңыздар. Жигитиңиздерди тааныштырыңыздар. Мына бул жерде отурган агай эжекелерибизге табышмак болушу мүмкүн. Мисалы, менин атым Баланча, бул жолдошум болот. Баланча жака турмушка чыккан, Баланча уул кызыбыз бар деп анан каалоо тилегиңиздерди баштай берсеңиздер болот. Биздин кыз калдактарды угалы. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, эжелер, агайлар, ата-энелер, классташтар, аяшкалар, бүгүнкү 20 жылдыгыбыз кут болсун. Сиздерге кааларым узун өмүр, ден соолук. Бүгүнкү майрамда жакшы көңүл ачып отуруп кетиңиздер. Мен Айтбаева Гүлнара, Кочкорго турмушка чыккам, жолдошум Руслан, 2 баланын ата-энесибиз. Саламатсыздарбы, урматтуу ушу 20 жылдыкты уюштуруп аткан классташ балдарыма, кыздарыма, сиздерге, мугалимдерге, энаталарга терең ыраазычылык билдирем. Баарыңыздарга узун өмүр каалайм, узак өмүр, чынден соолук каалайм. Ишиңиздерде ийгилик болсун, дайыма жолуңар ачык болсун. Ушундай 20 жылдык тоюбузду жакшы өткөзүп, жакшы маанайда тарайды. Мен Байгулбатова Мунара, жолдошум Рустам, Ак Баш районунун Акжар айында турмушка чыккан. Азыркы моментте Кандышыганда турабыз. 4 балабыз бар, 2 кыз, 2 уул. Саламатсыздарбы, биринчиден бүгүнкү ошо кеченин коноктору, эжелер, агайлар, ата-энелер, балдар, кыздар 20 жылдык майрам кут болсун. Ден соолукта болгула, оорубагыла. Эртеден калып өтектин баары кабыл болсун. Жакшы маанайда узап кетелик. Мен Кыдырмышева Аида, Акбаш районунан турмушка чыккам. 4 кызым бар, бирок жолдошум азыр убактылуу келе албай калды. Саламатсыздарбы, урматтуу эжекелер, агайлар, аяш апалар, классташтарым. Биздин ушундай мааракебизди тең бөлүшүп келгениңиздерге чоң рахмат. Баарыңыздарга ден соолук, узун өмүр каалайм. Классташтар, сиздерге да рахмат. Ушинтип кыздарды сыйлап чакырып, бир жакшы маареке уюштуруп атканыңарга. Мен Кыдыралиева Аида, жолдошум аты Гүлзарбек, Таласка турмушка чыккан. 4 баланын ата-энеси болдук. Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер, эже агайлар жана ушундай эле биздин сүйүктүү классташтарыбыз. Ушу кечеде жолугуп турганыбызга абдан ыраазымын. Биринчиден сиздерге чынден соолук каалайм, узун өмүр каалайм. Ушундай биздин жакшылыктарыбыз менен төрүбүздөрдө балдардан байбаччы болуп эле жүрөбүзүңүздөргө тилектешмин. Мен Абушева Айгерим, жолдошум жумуштарына байланыштуу келе албай калды. Бирок чоң саламын айттырган. Сиздерге 3 баланын ата-энеси болдук. 1 уул, 2 кыз. Саламатсыздарбы, урматтуу агайлар жана ата-энелер. Сиздерге чынден соолук, узун өмүр каалайм, узак өмүр сүрүңүздөр. Биздин төрүбүздө эле ушинтип төрүбүздүн көркөөлү жүрө бериңиздер жана кадырлуу кармыкка жетиңиздер. Жана биздин классташыбызга чоң ыраазычылык билдиребиз. Силерге чоң рахмат жана айышкаларга жана классташтарга. Байрамыңыз жакшы өтсүн. Мен Исаева Элнура,
башка айнага деп чыккан турмушка. Эсис дайында. Жолдошум Батырбек жана 4 2 кыз жана 2 уул болду. Саламатсыздарбы? Жалпы ушул жерде отурган эже агайларыбыз, ата-энелерибиз, бир туган классташтарыбыз жана келинчектер менен баардыктарды чын жүрөктөн куттуктайм. Билиңдейли, убакыт өтүп, 20 жыл өтүп кетиптир. Өзүбүз кичинекей баладай сезгенибиз менен аркабызды карасак 20 жыл өтүп кетиптир. Биз канча жылдан бери, мисалы үчүн 20 жылдыкта жолугабыз, 20 жылдыкта кандай болот деп ушинтип жүрчү элек. Билинбейли ошол күн келип калды. Ар бир эже агайларыбыз биздин көз алдыбызда бизге кандай сабак берген, кандай бизге тарбиясын берген, ошонун баары биздин жүрөгүбүздө. Эже агайлар, сиздерге терең таазим этебиз. Ушул сиздердин аркаңыздардан, сиздер берген тарбия насаатыңыздардан, ата-энелериңиз берген тарбиядан улам биз ушул жерге келип отурабыз да, сиздердин тарбияңыздар бизге үмүт берди, жашообузга чоң түрткү берди дегендей да. Ошондой эле сиздерге ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм, эч качан оорубаңыздар. Ар дайым ушу окуучуларыңыздардын суйурматын көрүп, төрүн көркү болуп, ар дайым жаркылдап, жап-жаш бойдон жүрө бериңиздер. Сиздерге терең таазим этебиз. Жана ошондой эле бүгүнкү менин классташтарыма чоң ыраазычылык айтам. Ушинтип уюшуп кыздарыбызды коноктоп алалы деп чакырганына терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин жолдошторубузга дагы чоң рахмат. Бизди ээрчитип ушинтип кой 20 жылдыңар экен деп алып келген үчүн. Бизге түрткү болгон ушул жезелер. Вай баракелде. Ошо мен Токтой Күчүкова Наргиза, жолдошум аты Мирбек, ачам айында турмушка чыккан. Экөөбүздүн ортобузда 5 бала бар, 4 уул, 1 кыз. Кудай кызым баракелде. Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер, эже агайлар. Сиздерге ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм. Жана ошондой эле классташтар, сиздерге чоң рахмат, ушунча сыйыңарды көрсөтүп, урматтап, сыйлап чакыргандарга, айышкаларга да чоң рахмат. Ушундай эле ынтымакта эле кол үзбөй жүрөңүздөр. Мен Панчпа кыз Жанара, күйгө турмушка чыккан 2 кыздын энеси болом. Жигиттер кол чаппайсыңарбы? Жеңгелерди сүйдө көрүп алып келдиңер беле, кандай болду эле? Шайлам жүрөңүз, караңыз. Саламатсыздарбы, урматтуу билгичилер, ата-энелер, анан оған эже агайлар, баарыңыздарды бүгүнкү ушул биргесте окутуп, чоңойтуп, ушул нөмөрлөрүңүздө ушул маңдайыңыздарда турат. Ошол жемиштерин берип кана Кудай буйрса бүгүнкү күнү 20 жылдык кечеге чогултуп, монеке Ашкайдын кыйын жигиттер молодцы силерге. Эң жакшысы аман ден соолуктугуңар, ар дайым ушундай кыз сыйлабасы макулдук дегендей болбойчу. Сыйдын үстүндө жүргүлө силер алча. Силер Кудай буйрса жесте болуп барасыңар, биздер жесте менен тосупбуз. Ошо жесте болуп барган сонун экендер мен суктангапты ошо кезде. Азыр бул ошол экенсин биз көрүп атабыз, өзүбүз көрчү. Мына Кудай буйрса жакшы, баары жакшы башталган. Ийгиликтин этеги жок дейт. Аман ден соолуктугуңар, ата-энелерге, эже агайларга чоң рахмат. Ушундай уул кыздарды тарбиялап, монтип алдыбызга алып кетип берипсиздер. Кудай буйрса биз мисалы менин колуктум сиздерден тарбия алып, ата-энеден, мугалимдерден тарбия алган үчүн мага чыдап жашап атат деген ой мисалы. Ошонун баары монтип келип анан мага мисалы үчүн бышып жетип келип туруп мага келип атпайбы? Жакшы, сонун, аябай жакшы уул кыздарды тарбиялап чыксыздар. Аман ден соолуктугуңуздар дагы деле болсо ушундай эмгегиңиздерди элдин арасына сиңирип, балдарга сиңирип жүрө бериңиздер, табиятыңыздарды берип. Сизге чыдап атабы деп, сиз чыдап атасызбы деген геп болот экен да.
Jezdem siz o Akbaş'ın kızına dalay gelgensiz. Bandegimiz bu onda attığına bezgensizler. Jezdem Cemral kaça olan. İyi güzel bize gelin. Sağ olasınlar, hurmatlı konuklar. Bugünkü 20 yıllık keçege hoş geldinizler. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e bir sakava bir soragan ekan. Birinci kimge жақсылық кылайын дегенде енеңе депти. Экинчи kimge жақсылық кылайын дегенде енеңе депти. Үчүнчү kimge жақсылық кылайын дегенде енеңе депти. Төртүнчү kimge жақсылық кылайын дегенде атаңа дептир. Бизди ошо 9 ай омуртка сыздап курсагында көтөрүп, 2 жыл колунда көтөрүп, өмүр бою жүрөгүндө көтөргөн ушу энелерибиз экен. Ушундай кыздарды, балдарды тарбиялап бергениңиздерге чоң рахмат сиздерден. Алла ыраазы болсун. Мен кайненем Бүйрүү апам алтын адам. Өзүм эле апам деп болуп калды. Биз менен чыгыштын бир акылмандан келип сураганда, чыгыштын бир акылман айткан экен, эгер сен көңүлүмдү алсаң, өмүрүмдү берерге даяр элем. Эми өмүрүмдү берсең да көңүлүмдү алып койсуң деп, ушу алтындай болгон апаларыбызды сыйлап, төргө отуруп, ызык чайыбызды сунуп жүргөлөйлүк. Сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз, таазим этебиз. Пайгамбарыбызга биринчи вахий келгенде, пайгамбарчылык келгенде, Жебирейил периште келип, икро деген экен да. Оку деген экен. Пайгамбарыбыздын да бир хадиси бар. Билим алуу бешиктен көргө чейин деген. Билим Кытайда болсо да ал деген. Кыргыздын жакшы макалы бар. Билим алуу ийне менен кудук каскандай деп. Ошол жерде отурган ага эжелерибизге да терең ыраазычылык билдиребиз. Ушундай болгон алтындай болгон кыздарды, балдарды тарбиялап бергениңиздерге дагы Атбашы өргөндөн жер соолусу Атбашыдан Чыңгыз агабыздай, Егет Сенадай окумуштуу Чыңгыз агайыбыздай жазуучу Жусуп Абдрахмановду, коомдук ишмерлерди тарбиялап бериңиздер. Билим алуу ийне менен кудук каскандай деп атат. Бирок ошондой эле билим берүү да ушундай кыйын экен. Сиздерди аны кутуп албайбыз. Сиздерге да терең ыраазычылык билдиребиз. Алтындай болгон жакшы классташ балдар бар экен. Бизди абайлап, аябай жезделеп, сыйлап, урматтап жатат. Ошо сиздерге да терең ыраазычылык билдиребиз. Ден соолуктуу болуңуздар, эң чоң байлык ден соолук дейт. Ошо көлдүн жетакчысынын бир өзүнөн сураганда, бул дүйнөдө эң бай ким дегенде, тукум өскөн адам бай дептир да. Тукумуңуздар өссүн. Сиздерден Манас атабыздай доор алмаштырган Фатих Султан Мехметтей, Византияны Стамбул алмаштырган 10 кылымдык тарыхы бар мамлекетти чапкан да. Сиздердин тукумуңуздардан ошондой баатырлар чыксын. Халид бин Валиддей, имам Шафи, имам Азамдай жакшы шейхтер, алымдар чыксын. Сиздерге да чоң рахмат айтабыз. 4 мазхабтын ээси болгон бир имамыбыздан сураган экен, бул дүйнөнү кандай сүрөттөп беребиз деп. Ал жолоочу жолдо баратып, бир вактын түйүнө көлөкөлөктүп кеткендей дептир да. Ушу кыска өмүрдө бири-бириңизди сыйлашып, урматташып, 20 жылдык эмес, 30 жылдык, 40 жылдык, 50 жылдык, 60 жылдыкта аман эсен болуңуздар. Сиздерге да терең ыраазычылык билдиребиз. Сыйыңыздарга чоң рахмат. Баракелде. Келдилерден. Бүгүнкү кечеге келген коноктор, ата-энелер, мугалимдер, жана бүгүнкү 20 жылдыктын катышуучулары, 20 жылдык кечеңер кут болсун. Ата-энелерге узун өмүр, мугалимдерге узун өмүр каалайбыз.
ошентип жакшы уул жакшы кыздарды тарбия берип чоңойтупсуңар. 3-4 күндөн бери ушинтип сый көрүп атабыз. Биздин кыздардын жигиттерине чоң рахмат. Аябай жакшы сый көрсөтүп, келинчектери да мыкты экен. Бүт баарын колдуктан алып даярдап, буларга жөлөк болуп, тирек болуп. Ошол элес баарыбызга ден соолук, оорубаңыздар. Иштерибизге ийгилик. Ар бирөөбүз үй-бүлөбүз менен бактылуу бололу. Ошол чоң рахмат баарыңызга. Айтканыңыз келсин. Кийинки балаларыңыздын колу. Меймандар, кадырлуу коноктор, мына 20 жыл үйбейди белгилеп аткан А класстын жигиттерин атынан Кымчыбек кыздарыбызга белек болсун, маэстро коштоосу менен. Жақсы сөз жүректе қалады, ал эми жақсы күн сүрөттө қалады дейт. Бир эсте каларлык сүрөткө келмейм ана. Рахмат. Кыздар кетпей туруңуздар. Кыздар өзүнчө бир сүрөткө чыгыңыздарчы. Сураныч. Канчалар болсунчу. Кызылды кийсе жарашып, кызыгып элдери карашкан. Чачты илгери урматтуу досторум бизге көңүл коюп эле чоңойдук эле, азыр прическа өзгөчө. Далай акимдерди көргөнмүн, көчөгө чыкса башкара албайт 5-6 эле жаштарды. А моундай тамада башкарат, урматтай тамада. Бир кафе тола мастарды. Бирок бүгүн маста киши жок, жаш адамдарды башкарды, ошонун ичинен даанакерлик аткарды. Эң мыкты тамада, эң мыкты ырчыбыз. Урматтуу колчолор болсун. Урматтуу тагырдыңыз менен. Құдайымның құдіретіменен Алланың намыменен бүгінгі жақсылық тойда жолып атқанымызға Аллах Тағалаға мың мәртебе шексіз шүкірлер болсын. Пайғамбарымызға салам салауаттар болсын дейді. Арғылышта жашып тойларда жолға Құдайым насip етсін. Отырғанымызға қаниет қылал меймандар. Өзіңіздер білгендей мына бұл жалған жашауда 3 қайып бар. Әлбетте, өлім қайығы, ырыстық қайып, неке қайып. Мына ырысқы қайып бұйырып, сіздер менен бүгінгі жайда сарқонда жол отқанымызға мың мәртебе Аллах Тағалаға шексіз шүкірлер болсын дейді. Анықтан бір керемет шығарманы берейін. Ошол отырғанымызға дағы қаниет қылып, қаниет шығарма сіздерге үлесті болсын. Қалыңыздар меймандар. Ömür mene şaşırdı Arlayım zepeye Men taşırıp bekendim En kayıtı yerinde Öpücek kan ömürdü Mokta doğal kayra Ağa olmam kumarım Yaşakanday al kayra Birinci köle kayrele Ümitme sarıldım Oşun için dirülüm Oşun için adamım Oşun için adamım Neyin ömürdün çetine Getir sezginde Mazim getir canımda Batıla varmış yerine Day
Rahmat. Алдар ошол министрдин шоғыры болсын дейт, а? Бура сөйлөгөн күлгөнгө жакшы, бул канатты мингенге жакшы. Кайгырга салты эне бар дейт беймандар. Атадан балага муунда өтүп жаткан салт сана үйрүп адамдарыбыз менен мактанып келгенбиз. Айтылган кепти мааниси беймандар. Мактанамын, мактангандай жөнүм бар. Мактанарлык кыргыз деген өңүм бар. Мен билине ар бир жанды бөлөгөн мөлтүр таза менен ысык көлүм бар. Мактанамын. Мактангандай шартым бар. Мейман келсе сый көрсөткөн калкым бар. Мезгилинде ата бабам жол кылган, муунга өтүп келген салтым бар. Маданият, ынтымак барыбыз бар, мартабалуу өчпөс кысымчыңбыз бар. Мүмкүнчүлүк болуп турса колуңда, мактангыла, кыргыздар. Акчаны майдаласаң тыйын болот, агасына караганда ийгиси кыйын болот дейт меймандар. Дагы ошол Албаш желкесинин мыкты ырчысы. Нарын желкесинин мыкты ырчы музыканты. Бир кезде ата эненин жалгыз уулу болсо, азыр жумарай журттун батасын алып жүргөн Гүлжигет Сатыбек агабыздын ырларын көмөктү тырдап жүргөн бизден сиздердин кызык очамыздар менен билим кар жолу чагып болса дедиңиздер. Аябай болчағап тозоңуздар. Өзгөлөрдөн өзгөчө, башкалардан башкача болгон бүгүн өзгөчө той, өзгөчө күн. Өткөн күнүрдө эмес, эсте калган күнүрдө дейт. Ошол бүгүнкү мына 20 жылдык белгилеп аткан агалар, эжелер, жезилерди куттуктап келип отурабыз. Ошонун арасынан Урмат байкемди куттуктап келип отурам. Чаймастан тапкан агам эле. Урмат байке өзү стачканы ашайт, Сіздерге үлгілер бақыт қалайыз, аман болыңыздар, шындай жақсы күнді, жақсы майрамда жүріңіздер. Жаштың тілегін берет дейді, жаштарға арнап, жаш тілек деген шығармадан баштайлы. Малайлар жақсы ма? Кеттік істер үшін olsun. Başka yeni bastırma.
кылбай. Бала тили чыкканда шерин келет эмеспи, аял тили чыкканда жинин келет эмеспи. Bunu men aytқан жоқпын, Элмирбек Иманалиев айтқан. Элмирбектин дептери сөзү Элмирбек Иманалиевке таандык, обону өзүмдүн агайым устазым Гүлжигит Сапбековке таандык. Зершмек апарады, кабыл алыңыздар. Сабаштар биге чакырды жаштарды. Kara gözüm perinim, karavanlı erinim. Yeterse kanalı, yerine erinim. Biri sola biri bas, götür çatı çalınca. Kızlar benim tanışı, benim solu gelmem var. Biri tonun gülündeyim, biri torba elindeyim, biri çomak derisi, biri de şüründe. Kasa olsun Suleyman, girdin getirgen. Büyük olsun Suleyman, herdileri göndergen. Cumhurşun gök dünyaya, çocuk beni günü ben. Kurtaralan dünyaya, koru beni günü ben. Tozoluk diyelim, tarlayında yekemiz. Buzuluk diyelim, bulunda yekemiz. Köpergesi vakıldı, civerme başında. Akınların alır kul, alır kula varır kul. Bala dile çıkkanda şirin gelir demezdi. Hayal dile çıkkanda cin gelir demezdi. Makinenin dibine, hükümlerin dibine, sakalların dibine, hükümlerin dibine. Tekne baksana. Döktüm gezde hırvara, döktüm gönde cırvara. Beyler beni öpüştüm tekrar. İçimde kelimelerim, kendimle ederim. Hırlap verdim baraklar, emir ettim yeterim. Beş, dört, üç, iki, bir. Ата қожалық отбанда қошуақ күніңіздер менен. Селфиге түшіп ата. Бірелі мұттың айынан бір тағақ үйшік қағылат, бірелі тақанын айынан бір арғымақ шалынат, бірелі арғымақтың айынан бір ерден башалынат, еділі бір ерден айынан бүтіне жоға бағынат деп меймандар. Бардығымыз түз қабылған мұққа ұқшап, түз жүрелі арбақ деген жақшылық менен. 20-ші кластың үшінші бөлім ашында қойғымыз атырмызде. Biz de şu orman tozundayım menendagi 20 жылдыгым biz de жаратылыштын койнундай салып атканбыз. Анан ошол досумдун 20 жылдык коттуктап атайын алдында болгон убактыбызды бөлүп берип, сиздер менен көрүшүп, жүздөшүп атканыбызга шүгүрлөр айткым келди меймандар. А класстын кыздары тездебер, маанайлар жакшыбы?
Toylordu жақсы алып баршы элем, бирок тамадалардын таңкасы турганда эмне удобно мен үчүн чынында. Биз го район областын тойлорун алып барып жүрөбүз, бул Бишкектин тоюн алып барып жүргөн тамадалардын жанында сүйлөш кыйын экен. Бирок аттар чөп жеп атканда тайлар тамшалып турат дейт. Бул урмат ат болсо мен таймын. Бирок тай болсо дагы таап жейбиз биз. Сиздердин батаңыздар менен өзүбүздү өлөбүз меймандар. Жакшылык кут болсун дейли. Той кут болсун. Улутчул десек билбеген, улуту кимдер сүйбеген. Кыргыз деп келдим дүйнөгө, кыргыз деп өтөм дүйнөдөн деп патриоттук сезимге чакырган Сардарбек Жумалиев агабыздын таң сырын чыгармасында да берейин. Билгендер чоң кошулурда бериңиздер. Андыктан кыздарды 20 жыл юбилейди белгилеп аткан жигиттерди жеңилбийге чакырып алалы. Себеби мен айткым келип атат, бул классташтар мен айтарым, жеңелер менен, аяштар менен жездерге айтайын, булар чыр класстарда. Чыр класстар го. Эмне карап коюрсуң? Ушундай эле, үйгө барып бир-эки күн ошо бирибизди көрбөй коелу, укпай коелу. Классташтар 20 жылдан бери жолукпагандар бар, жездерлер. Кандай дейсиздер, бир күн, 2 күн көрбөй коелу. Чыр класс өзүнчө аятла жүрө эле. Силерге эч ким көңүл бурбайт. Андыктан жеңилбийге чакырайын. Таңсыр чыгарма сиздер үчүн күндө болсун. Классташ кызың менен бийлесең күндө болосуң. Аягын карап отуруп бийлеп отуруп. Аягына ормосуңдар. Көчкүнчө көздөрүңдөн чагылган нурларынан корган кайран
Tügöyüңүздөр менен аман болуңуздар. Береме кыскача bir oyun uyuşturgum geldi. Kan kızlardan üçünü çakırsam ne olur? Ayırmasız yok kana. Kızlardan bizler ölsek muğalim icablardan arasında ışpagat fotoğrafı sotkan sizlerden. Atınız kim? Men oynap qolgan oyunga to'liq men o'ynab berasizlar. Adı şey aytmoqchiman tabii. Mayram yurtdasa. Aka, o'shanda hareket qilgan. Qancha men kelsa degandek o'tgan. O'shanda aytib ketadi. Atınız? Janara. Men oynab qolgan oyunga to'liq men o'ynab berasizlar. Oynab beraman. Mana shunday şey. Siz atınız? Oynab berasizlar? Көрөбүз. Ko'ramiz da bir ikki stol olib kelingchi, biz o'ylanib turamiz. O'tirib, mashina bor. Adı şey aytmoqchi, mayramga keldingizmi? Oynab beraman. Adı şey. Dayı aytma aka. Atınız? Yazgül. Жазгылайым ойнап бересizler? Ойнап берген. Атыңыз? Алайкүл ойнап бересizler? Бұйырса. Атыңыз? Айгүл. Айгүл айым ойнап бересizler? Бұйырса. Бұйырса дейді. Маған bir 5 бакалашка алып келдіріп қойсыздар ба қызметкерлерден бол. 3 4 5 Баракалла. Келіңіздер. Aralashib turib olali. Bir gelin, bir qiz bor. Aralashib. Aralashib olib turib. Biz o'zimiz shunday aldaymiz-ku. Mashinalarda dele ağalar, baslanlar, bu ayağın iş aydatgan, sadiki ayda var mı? Qayda sadikten keletken deb qo'ysa. Tez ol bu normal erkekti. Başa çıkarıp qo'ydi da mashinadan boshqa chiqadi da. Aytlachi. Aya ejike, oy ejike, bilesizlar. O'sha aya ejikening o'rnida al ejike deganda bakalashgan qilamiz. Aylanib. Rahmat. Atınız bilan Hoş bozorda bayroqdan da жүрөсүз siz. Ne degan mana ma'qulmi? Mayfetga. Anayın dese. Bay bay. Sonra priz var hazır, yetiş yapıyoruz. Törde kaldı. Koyuyoruz. Atımız kim öyle? Anıttan attığası mı? Yine izliyor adam var mı işte? Maestro. Vay. İçeri olsan yetti ki. Şabalak paydos kanına yetti ki. Bilin zor. Şapal, paylaşka. Baik baik. Cek. Maestro. Boş maydan kalkıya kaynalan dedim söyle. Olsun içinde ayıcık gülbecine sonradan ayıcık gülbenin boğazına kaybettim gülbecine sonradan ayıcık gülbenin boğazına ayıcık gülbenin sonradan ayıcık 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 ayıcık
жүрөт тиякта карасы. Бәс, о, супер егер ағата. Өкі аяқта, я? Байқайды азыл аяқтанда. Ал аяқта! Свидания. Bir priz alıp veriniz. Koydunuz, oldu. Priz de sırası alıp olmalı değil mi? Tebrik ediniz. Adınız kimlerinize? Talep Gülay'ın sıra verip, şu cevap verseniz gerek verin. Жеңіл сұра берейін бе, же орғы же жеп жеңіл бе? 3 вариантты айтып отырмын. Таңдағаныңызға жараша. Жеңіл бе, же орғы же жеп жеңіл бе? Албайлабай ба? Емгек бар да, айтыңыз. Қандай вариантта береді? Жеңіл бе, же жеп жеңіл бе? Жеп жеңіл. Бірге бірді қоштағанша? Қаршы не деген ме? Не деген ақыл? Не деген билет? Талай килайма приз бар екенді бар олыңызға. Адаш күтіреді. Ақбашылықтар білесіздер етті жей баштағанда қаршықтырлар тоқтауылға өтіп қалған меймандар. Балық жегенге. Анықтан бүгінгі 20-шы А класының сый табағы 5 бармақ. Сіздер үшін тартылсын меймандар қадымды ұрақтары. Батулар алдымыз келіп келді. Шайыр шамдағай кездерден ағайлардан тұрып, осы стақандарды өздерінде бөліп берсеңіз болады. Түшкө керет деп қой. Армақ жыл айтып албашы жергесі жебей қалсақ орын қалауыз ба деңіз, мұғалім нөмірі тарақ дейді меймандар қадырлы қонақтарымыз мына мұғалім ағайларымыз отырады. Тереңіз ашып білдірелі. Байықты бейілікті тағып алыш батері ешкім сабақ болып бірбек атеме дейді. Мына Ақсүнді неміз уақытында тәрбиесі берген апаларыз, аталарымыз бар болсын төрімізді. Арбақ, ата сыйлаған айбір табат, ене сыйлаған елге жағат дейді. Арбақ ата-енемізді сыйлаған айбірді, енемізді сыйлаған елге жаққан жастардан бошылысты тілек қылып тұрған шағыбыз меймандар. Андықтан бүгінгі 3-ші бөліміміздің сый тамақтың артынан керемет өзінің үстінде қашы бар, мықты ырчы. Негізі өзі мал доктор. Бұны ырчы болып деп ешкім ойлы болып тұр. Көрсе Құдай талант бере берсе, елдің батасын алып жүрген. Андықтан тілек мырзадан бір керемет шығарма болсын. Беріңіздер, тамағыңыздар дайынды болсын. Жана Ильяс ағайын әуел гитарамен ырдап берші деп қалдыңыздар да. Ал гитараның үнін ұққым келіп алыпты. Келіңіздер, анда жайғақтағы ырлардан аттап берейін. Жанында дағы бір аз олып тұрыңыз. Басылдықта дағы бір аз олып тұрыңыз. Аргелден артында отырып, көңілі тамыр келіңіз. Суранан кетпесеңіз, içimde жүректі сезімдер дей ойқап тұрып,
жүрместен ошолоптун жанында дагы бир аз жанында дагы бир аз олтуруп жүрөгүмө жетместен сезимдин ойготтун суранам жүрместен ошолоптун жанымда дагы бир аз жанымда дагы бир аз олтуруп сүйлөңүз ширин экен сөздөрүңүз теңдеңиз назик экен ай көздөрүңүз суктанып жүзүңүзгө ийгиленип айтылсын жүрөктөгү айтылсын жүрөктөгү ай сөздөрүңүз жүрөгүмө жетпестен сезимдин ойготтун суранам өчүрместен ошолоптун жанымда дагы бир аз жанымда дагы бир аз олтуруп Jaktınız mahabattır ay unutulmuş Çılınır oşalattır ay evine Canımda dağı bir az Canımda dağı bir az Olurumuz Yüreğime cempestin Sevimli boynotum Sulanam düşmezden aşağılattım Canımda dağı bir az Canımda dağı bir az Oldum Canımda dağı bir az Oldum Bekir kılınız. Benim senin canın koyuşpaydılar. Куәсін білеміз. Жанымды қоймай теметтік қалаға барғанда жанымда biraz олтыруыңыздар деймін. Бар болыңыз қайдақ. Мен дағы мектепте оқып жүргенде орыс тілде берген ежекем айтып қалды. Ай балам орыс тілде оқып ал, кейін оқу жайға барасың, шаһарға барасың, керегі тиеді деді. Ежекемден тілін алмай жүріп, о тілде берген ежекем далаға шығып кетіп, о тілден нөл болып қалғам. Шаһарға бардым, міне орысша білгендей басам ба? Bir orus kız çıkarıp молодой человек, который часто өлкөтейін мен емеспін дейсің ғой. Бишкектен кәдімгі чоң көшесі Чүй деген көшеден түшіп қалып, бір қызменен танышып қалып, сүйімді таптым ғой, бақтымды таптым ғой деп сүйініп атсам, Киевский көшеге жеткенше ұрысып кеттік. Сүйіз қысқа болып қалды. Ана бүйтіп арман қылғанбыз меймандар. Бүт армандан ашып ташып қоқыдым, бүгін ыйлайын қарап сені фотодым. Бишкегимден чоң көчөсү Чүй деген боздоп калдым айрылгандай ботодон. Сүйүм деле болот окшойт уротка. Сүйгүм жок күндөр калды бир апта. Бир кездеги биздин күндү эстетип, ош базарда дагы деле пробка. Арманыбыз ашпай калып өтөгө, тартылбады биз күткөндөй көчөгө. Чүйскиден азып тапкан сүйүбүз жетпей калды Киевский көчөгө деп арман кылабыз меймандар. Мына бүгүнкү жезделердин, классташ кыздардын, классташ балдардын арасындагы сүйүүсү эч убакта өчпөсүн деп тилек кылам меймандар. Могу жердеги. Конференция пакетте отурады, азыр той бүт элек. 5 конференцияги 6 болсо сагайып калды деп талашабыз.
Артында Асан деген бала аябай тентек кылып аткан экен. Эжейинин жини келип кетип, ай Асан, ордунан турчу, сен чоңойгондо ким болосуң десе, Асан ордунан туруп алып айтып атат, мен чоңойгондо ата болом. Аялым аябай жакшы карайт, алтын сепишкен оркаты бар, бардыгын алып берем. Десе, аял заты да, жүрөгү жиип кетип отур экен сага 5. Böyle жанында отырған қызды, ай турчу сен чоңойгондо ким болосуң десе, ал ойлонбой туруп эле Асандын аялы болом дептир. Bir sayıstı bolagында атабыз айылдан шаарды көздөй кетип баратса, bir кайыштык токтоткон экен, атабыз ары айтса болбойт дейт, бери айтса болбойт дейт. Атабыздын жини келип кеткенден кайыштыкты эшек деп ийиптир. Кайыштык эшек деген сөзүнө арданып атабызды 2 жылга кесип ийиптир. 2 жылдан кийин кутулуп келатса, баягы кайыштык токтотуптур кайрадан. Ата, оңолуп калдыңызбы? Кайыштыктерди эшектебей калдыңызбы? Десе, ооба найым балам, оңолуп калдым. Азыр эшекти көрсөм дагы кайыштык деп калдым да кот. Бар баламыздар эле. Атадан арба ушундай жүзүндөрдө жымай болсун. Баары тапканын чайнатып, ысык чайын кайнатып, баардыгыңарды чакырып, ушул ак сарайга батырып, керемет 20 жылдык үй бийлейди. 20 жыл деп айтканга оңой болгону менен меймандар. 20 жылдын ичинде канчалаган кыйынчылык күндөрү, канчалаган сүйүнүч күндөр өттү. Бул 20 жылдыкты билип аткан майрам менин жеке оюмча ат чоптук той деп билем мен меймандар. 20 жылда классташ кыздар эмнеге жетти, эмнени багындырды, кайсы ийгиликке жетти. Классташ балдар кандай ийгиликке жетти, кандай ийгиликти багындырды деп ойлосом, классташ кыздардын жеткен ийгилиги меймандар. Жестелердин башлаган чыгып кетип ушундай 20 жылда карачы. 20 жылда бул классташ балдар эмнеге жетти десе, аяшкалар башлаган чыгып кетип багыш классташ балдарды. Кандай болсо дагы сүйүңүздөр өчпөсүн дейли. Ушундай терең урматта сыйлашып жүрөлү меймандар. Уюштуруу тобун чакырып келип турган чагы меймандар. Жүрөгүндө оту бар, билегинде күчү бар. Мына ошол күчтүү эркектин аркасында күчтүү аял турат дейт меймандар. Ошол жигиттерди бир баштыкка бириктирген аяштарды жана жигиттерди жага коолап, кол чалары менен. Маэстро ортосунда 20-чы класс! Жалған достан кей шаршағанда сендер бізде тұрамын сырластарым 96-95 тойланайын жастар еш 86-85 ой керек Ардайым аялдардын сулуулугу бар, дүйнөдө кармап турат дейт. Арба ушундай сулуу болуп жүрүңүздөр. Сөз кезегинен баштайбыз. Урмат мырза. Келиңиз. Бактагы теңмичиден агайындар, эжекелер. Мен аттам агай болгон убакыт саатында. Мен ушу агайларымды, мен аттам сыйлаганда мен ниңерден сыйлаган агайлар бар болуңуздар. Мен досторума чоң рахмат. Аяшкаларым досторума. Үріп маған қайшы айтқан жоқ, мен айтқандай болады бүйтіп барады. Себебі ағай, сіздер бар болыңыздар, шын жүректен. Классташ қыздарыма да чоң рахмат. Ушынтып келіп беріп осыларға чоң рахмат. Бар болыңыз. Мен айтам. Үй бойы менден болды. Ағайларым бар болыңыздар. Атам да ағай болған. Просто атам өз-өзін атаны көрген өлмесін дейді. Мен ағайларым бар болыңыздар, шын жүректен. Рахмат. Мен айтқандай болсайт. Атыңыз кім? Микрофонды берсеңіз. Өзіңіз жөнінде айта келіңіз. Қолықтыңыз жөнінде. Мен келіншегім төреп қалды мен. Қанша балаңыз бар? Келеңдерек айтпаңыз, классташ қыздарға да қызық болып жатыр. Бүт бар білет мені кіммен келіп мына жерде өлі ғи болған. Бүт бар білет мені. Біледі. Сұрау айлық оға? Сұрау айлық 5 болыңыз бек болсын. Екіншіден бүт барын жақсы көрем. Сен жүректім ол, аяқтарымды, достарымды бүт жақсы көрем. Мен ойлау, урмат, үлдеді оны көді сөйлейін. Урматқа мені үлдерген жігіт бар. Мен үлдеді, мен. Малайыз жігіт. Ешкіні ортойыз, Малайыз. Жігіт баладан. Bir қол шалар болсын аға. Келіңіз. Өзіңіз жөнде келеңдерек малымат айта кетсеңіз. Саламатсыздар. Биринчиден ата-энелер сиздерге өзүнүн чын денсаулык, экинчиден эжейлер, агайлар
сіздерге өмірлік чейін соғып, үшіншіден қыздарыбыз, кездерерибиз, достор, аяштар барыңыздарға чейін соғып, қажыбас қайрат болсын. Менің атым Тұрсынбек, Құлдаев Тұрсынбек, 5 баланың атасыбыз. Қанша ұл, қанша қыз? 3 еркек, 2 қыз. Құдай құтқарсын. Келіншегім Нарындан, аты Мейірім. Ого. Атыңыз кім дедіңіз? Тұрсынбек. Тұрсынбек мырза, келіншегіңізді сіз таптыңыз ба, келіншек сізден тапты ғой? Сүйіңер қандай табылды? Келіншегім ешіп берген атым. Мен жолдашыңызға сұрай беретім ғой. Жаман, жеті айлық тұр ғой? Өзің таптың ғой? Ешіп келіптір. Албайын десең болбай. Тапқан соң Аллаға кейін. Қанша жыл болды баш қошқаныңызға? 19 жыл. 19 жылдан бері жашап жатасыз. 19 жылдан бері жашап. Шыдап. Ой, бара кел. Қашаға бергенде байқады. Кейін дауыс кезеге. Адрет қыздар. Кел, сен бер. Рахмат şu келіп бергеніңерге. Енді көп жерде сөйлей албаймын ошо сіздерді жақсы көрөбүз. Жоқ, мен атым Адилет. Мен келіншегім аты Талайкүл. 3 балам бар. Қанша ұл, қанша қыз? 1 қыз, 2 ұл. 1 қыз, 2 ұл. Қайдан тауышқандар? Неге тауышқандар? Неге үйленіп қалдыңдар дегенде? Айылдан тауышқалды. Қайсы айылдан? Башқайын ба? Башқайындан қызы ба? Қарашы, жақсы қыз айылдан шықпайды дейді. Үй сатсаң айылын асат, bir çekesi çabuk alacak deyip Karaca tam. Бүгінгі қатысушының 20 жылдық барлықтарын барыңыздарға денсаулық қалаймын, ұзын өмір. Менің атым Қалыс Құттықов. 5 балам бар, 2 еркек, 3 қыз. Орталық шорамыздың аты кел, қаншаға шықты? Орталық шорам Айдай. Айдай. Қаншаға шықты? Bilmeyip böyle kaçtı. Екінші бір қасаң. Қайда тауышпалар? Неге тауышпалар үшін? Біздің айылдың бірісі. Айылдың бірісі. Айылдың бірісі. Bir göçünden abi. Қанша жыл сөйлесіңер? Қанша ой? Сөйлешпелі. Атмен ала дейсіз. Жігіті қана тағыры болу жоғары болсын келіңіз. Саламатсыздар ғой. Бүгінгі кештен қонақтары сіздерге неден бізде бұл даражаға жеткізген ата-енелер, мұғалімдерге рахмат айтамын. Тамға білім беріп, тамға танып, осы даражаға жеттік біз. Ошол жақта айтып жатқан алып кеттім баарына қосылам. Сіздерге рахмат, қыздар сіздерге да чоң рахмат. Шу біздерге беріп бергеніңіздерге, батаңыздарды беріп отқаныңыздарға чоң рахмат. Ошо менин атым Казбек. Келіншегім аты Аида, Нарындан болот. 4 бала. 4 бала. Üçe akçayını, bir akçayını görüyor mu? Tamam. Kılavuz erkekleriniz kılavuz. Bir kız 3 oğul. Bir kız 3 oğul. Bereketli. Ulusun. Ulusun kız. Kaçada? 10 mu çıktı mı? Çıktı de, bu da ne adam dedi. Siz bize gittiniz. Siz de başladınız, sizler de direkt olsunuz. Үйге барғанда ысығырақ шай ішеді, бізге да сөз бермей қойдылар деп ана. Саламатсыздар ма бүгінгі кешенің қонақтары? Урматтуу эже агайлар жана ата-энелер, кыздар, жезделер. Не дейсем, айтып жатқан кабыл тілектин баары кабыл болсун. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Ошо? Жакшы конок болуп кетиңиздер. Бар болуңуз, келиңиз, айтып атпасын. Ата-энелер, мугалимдер, эжелер, жезделер. Ошо баарыңыздарга каалайм жеңил болуп, узун өмүр, жашоодо баардык жакшылыктарды каалайм. Ушул жерге конокко келип бергениңиздерге чоң рахмат. Келип бергениңиздерге чоң рахмат. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Өмүрүңүздү өтө берсин. Балдарыңыздын сый-урматын көрүп, далай мындай 20 жылдыктын эмесин досуңуздар, өзүңүздөрдүн балдарыңыздардын. Ошо бергениңиздерге чоң рахмат. 20 жылдыктын эмесин досуңуздар дейм. Соңсуз негизи кыргыз эме деген сөздү көп кошобуз го. 20 жылдыкка барсак да кызташ кызды айтып калат да кийинчи. Досторуна, кошуналарынча 20 жылдык үй-бүлөгө бардык, биздин балдар бизди өлө эметти. Десе чын болсо. Биздер жөн болбой эметтик деп атып болчу.
Урматтуу ата-энелер, ушакта турган апаларыбызга, эже агайларыбызга чоң таазим. Сизге жакшы уулдарды, кыздарды жакшы кылып тарбиялап атасыздар. Баардыгыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Дайыма жакшылыктын гана үстүндө сыйлашып жүрө берели. Рахмат. Siz söylebey atыңыз, Урматтуу ата-энелер, урматтуу эжелер, сиздерге таазим. Ушундай жакшынакай балдарды тарбиялап бергениңиздерге, бизге өмүрлүк жар кылып бергениңиздерге таазим этебиз. Кыздар силерге эселе чоң рахмат. Ушунча кел сыйыңызды көрүп кеткениңиздерге. Баарыңыздарга үйгө бакыт каалайм, эс болуп калайын. Рахмат. Бар болуңуздар. Келиңиз, Рахмат. Мынакей урматтуу эже агайлар, урматтуу ата-энелер, урматтуу кыз калдактай болгон кыздар, жезделер, мынакей ушул жерде 40 катар тизилип турган улан кыздар, ушул уулдарыңыздардын эч бири ушул 20 жылдык кечеде артты көздөй тартып, атын кашаңдатып калган жок. Ушул кечебиздин мындан дагы уланышына, ушул кеченин уланышына, бегеле уюшушуна, ушул А класстын жалпы балдары жапатырмак биригип, жалпы ат салыш. Ошондуктан сиздердин атыңыздарга жана жалпы кыздардын атына бир ыраазычылык болсун. Жигиттер үчүн түркө талага жаап бериңиздер сураңдар. Жигиттердин жигити болго. Бараката. Анан дагы ошол силердин 20 жылдыгыңар болуп аттыр. Артыңарда биз опол-тоо болуп туруп берели. Кыздарыңарды сыйлап берели. Силер караан болсоңор бир дасторконду жайып туралы. Силер сүйлөп турсаңар биз артыңарда ырдап туралы. Силер дасторкондо отурсаңар биз дасторкондогу пакеттерди камдап, эже агайларыңарды, кыздарыңарды жандап туралы деген биздин алтындай болгон аяштарыбызга, жигиттердин колуктууларына өтүргө далаган жаап коюңуздарчы. Бар болуңуздар. Анан жана бүт бар айтпагы, мен дагы артта калбай айтып кетейин. Исаев Урмат өтө жоош бала да окуп жүргөн кезинде. Пенчеде жүрдүк, анан Гөлдүн сулусуна үйлөнгөнбүз. Аллах Таалам берген 3 уулубуз бар. Кудай буйрса сиздердин дуа тилек менен кыз сурап атабыз. Уул берген Аллах Таала кызды да берет деген ниет тилектебиз. Кудай насип этсин. Анан жайылган дасторкон сиздер үчүн болчу. Сиздердин келгениңиздер, сиздердин жаркырап отурганыңыздар, сиздердин көзүңүздөрдү көрүп эле биздер ушунчалык кубанып турабыз. Арылык жакшылыктын үстүндө, тойдун үстүндө жүрүүңүздөрдү жараткан Аллах Таалам жалпыңыздарга насип кылсын. Сиздерди көрүп биз кубандык, бизди көрүп сиздер деле кубандыңыздарбы эже? Андай көп сөйлөй бербей, сөздү Эрмек Таматага узатайын келе койсун. Бар болуңуз, аман болуңуз. Ырдап жүрүп таап алдым, бийлеп жүрүп. Жанагы Рахман Разыков агайыбыз ырдагандай биз Бишкектен катын издедик депчи. Так ошонун сыңары Бишкекке билим кубалап кеткенде эле ошол билимдин арасынан ошол кызды таптык. Жанагы жезелерден бири айткандай, нике кайып буйруган экен. Ошол кызга тары көлгө өмүр бою тилекке түшкөнбүз. Чачты дагы, жаканы да агартып Кудай коткарсын. Өзүңөн көр. Мен жакшы белектерди бергим келип атат. Баатыр энелерден барбы? Баатыр энелерден. Атыңыз ким, апако? Акылай. Канча балаңыз бар? 7. Канча уул, канча кыз? 4 уул, 3 кыз. Баракелде. Апамызга бир белек алып келечи. Белегиңизди коюп коесуз, апаке. Апаке, атыңыз ким? Төлөнгүлмүн. Канча балаңыз бар? 8 балам бар. Канча уул, канча кыз? 5 эркек, 3 кыз. Кудай коткарсын. Апамызга белек болсун. Кады ким? Менин атым Даража. Канча балаңыз бар? 8 балам бар. Канча уул, канча кыз? 3 кыз, 5 эркек. Кудай коткарсын эле. Апамызга белек кылалы. 8-10 балалы болгон экен. Илгертеден, а? Азыркы жаштар билбейм, 5ке жетсе жетпесе жок. 5тен кийин фигура өлөт.
Төбе koyuspayla. İlgirki apalarımız nege çoğun biyik bolgon. Men aytqım kelip atat, apalarımыздың boyunda бар кезде ne talgakta болузбу? Apalarımыздың talgagы башкача болгон экен. Эмнеге талгак болгон экен меймандар? Апаларыбыз карышкырдын жүрөгүнө, аюунун этине. Ошон үчүн ата-бабаларыбыз жүрөктүү чоң болгон экен. Биз неге кичинейип баратабыз? Азыркы келиндердин талгагы эмне? Шаурма, чипсы, машинанын түтүнүнө. Büyüsünü miyisine, uşunlar. Geçiriyoruz da. Çarşı uzun ayınlardan var mı? Belek verelim. Çarşı uzun ayınlardan var mı? Beşinci stolda kim? Adımız? Amina. Amina kızımızdan gereksince Ülgün abi. Bu kere ata-babalarımız çarştı uzun karmağanı apalarımıza onun başına tüyüp alıp жолукту салып алган. Азыр жолугу жок эле биттеп кетип атат. Келиндердин башы. Биз болуп калат жаштары. Жолугу жок эле. Апаларыбыз карачы дагы эле жолук менен жүрөт. Чачы бошолбойду. Менден өтүп кылып койдуңбу бир нерсе. Кийингениң ичип жегениң кымбат эле болбосо, көрдү чөкөбүзгө бирдей эле. Өсөт күндөр. Багып жатып, өтөт өмүр, алчысын алып жатып, өчү бардай убакыт шашып турат, өмүрүңдүн жаштыгын алыстатып. Жолдо барам, жаным кечип жашоомдон өрүнө калам, бүткүнүм аркамда калган менен баскан сайын жакындап көргөн адам. Сен өлбөйсүң. Жашоодо изиң болса, сен жашайсың тарыхта ишиң болса, ташты эмес, темирди таарып чыгарып ишиң барга, могобос мизиң барга. Есіне тілден берген. Өлгөчүдөй өмүргө кимдер келген. Билсең бул күн тутанбаган өчкөн оттун жарыгы бирилмеген. Адам деген көбүрө турмушуна, адам деген жөлөккө курбусуна, күч бар кезде бир муштумга биригип, курсак экен көпүрө кыргызыма. Күч бар кезде бир муштумга биригип, курсак экен көпүрө кыргызыма. Есіне тілдер берген, өлгөчүдөй өмүргө кимдер келген. Билсең бул күн тутанбаган өчкөн оттун жарыгы бирилмеген. Баракелде, бир ушундай берекелүү кыз журтчулугунун салтынан айланалы меймандар. Ата-бабаларыбыз ушундай салтты кармап келген. Бабалар жаш шыбыкты кийген эмес, байырчы эркек шыбын кийген эмес. Кылымдык тарых бар кыргыз эли көчөдө кайыр сурап калган эмес меймандар. Жигиттердин калбагы да калды, калганын бүт таптырдык туурабы экен. Шынды таптырдык. Ойды таптырдык. Илгери аял затын машина айдап баратса бир топ кочен таң калчу элек. Аял айдап бардык деп. Азыр эркек айдап бардык деп таң калып калдым Кандай болсо дагы дүйнөнүн сулуулугун кармап турган айымдар апалар бар болуңуздар дейли. Ошол даражага жеткирип, алты саныбызды аман кылып чоңойтуп, бекем ден соолугубузду ошол бекем кылган ошол даражага жеткирип, элден кем кылбай чоңойткон ата-энелерибизге бир алакан сугалы меймандар. Бир кезде тек бала элек, бир кезде жалгыз элек. Азыр мына үй бүлөлүү бала чакалы болдук. Экинчи ата-энебиз. Көбүнчө убакытты ушул балдар менен өткөргөн мугалим эжекайлар меймандар. Үйдө 2 балага эле тыршаңчылык кетет. 30 баланын өзүн таап, тарбия берген болуп эртек. Ошон үчүн мугалим мемеле тарап дейт. Кандай күн болбосо дагы, кандай убакыт болбосо дагы, өзүнүн баласынан артык көргөн биздин мугалим эжекайларга бир кол чалбар болсун. Бакыттын көрүнүн күтөт. Башына азаптын түшсө, Өмүргө кээде түн түшөт, өкүндө баары түн түшөт. Өмүрүң азап жеп турганда апаңдан башка ким түтөт. Жан дүйнөгө кээде түн түшөт, жактырбай баары түн түшөт. Жан дүйнөң ооруп турганда апаңдан башка ким түтөт. Бала деп карыйып ат эле, не деген ыйык ат эле. Өрт болуп күйгөн сен үчүн
табылгыс байлык ата-энелер меймандар. Ошол ата-энелерибиз арбактарыбызда бар болсун дейлеп. 20 жылдан бери жолуга элекпиз. Бүгүн бир сыйлашалы, балалык кесип издейди. Бүгүнкү күндү эртең кайталасак окшошпойт деп. Алтындай болгон убактысын берип берген 20-чы аркасын кыздарга берип алган чоң меймандар. Колуна кол, бутуна бут болуп. Биздин башыбызда дагы 20 жылдык өткөн. Силер дагы классташтар менен барып сыйматта балкып келгиле деген. Биздин классташ кыздарыбызды колдоп келген. Сиздерге берип алган чоң. Урматтуу жаа болсо колуктулары жебе болду меймандар. Кайсыл кезде айтсам ошол жака учуп барып соодасын жасап дастарканын жайнакка. Биздин жигиттердин жүрөгүнө жүрөк кошкон, билегине билек болгон. Аяктарга бир колчолор болсунчу. Жол берди. Айфонун кредитке алгандар келе жатат. Башка айындыры менмендеген жигиттери 20 жылдык эмес туулганын тосалбагандар бар меймандар. Момчу элди чакырып Аксарайга батырып керемет той өткөргөн мыкты. Эч табылгыс биздин 20-чы аркасы жигиттерине болчулар. Анан биз дагы 1 саат кечиги калды, экинчи бөлүктү баштап алып бермек элек. Кечирим сурайм, биз дагы ушундай жаратылыштын коюнан кечирип келип калдык. Мыкты тамада мыкты ырчы элдин улы Урмат мырзага берип канчалар болсун. Жана коштоп келген жакшылык тойдун мыкты музыкаларын койгон музыка жигитибизге болчолар болсун. Операторларга сөз жок. Моду ням деп чайнап аткан жерин татат да булар. Ушул эстейтип калчу видеону таткан биздин досубуздар болчолор болсун. Гитара десең гитараны жеген. Аккордеон десең аккордеонду жеген. Мен кече күнү досума тамашаладым. Гитарасы 160 миңге. Аккордеону 180 миңге. Көтөргөн айфону 150 миңге. Сендер бар го деди, ушуларды алганда бир катына болбойсуң деди. Кудай насip etsin. Быйылкы көздө сиздин дагы тойго барган Кудай насip etsin. Мыкты ырчы гитарист Тилек мырзага болчолор болсун. Жогоруда айткандай, ат башындагы жегеси мыкты музыканын мыкты ырчысы Билим мырза. Сокурукчулук той, аралык жакшылык тойлордо жолугуна Кудай насip etsin. Жаңылмас жаат бүдүрбөс туяк болбойт дейт. Пенде затыбыз албетте. Сөзүбүздөн ырыбыздан жаңылсак кечирим сурайбыз. Кыска убакытта сиздерге өнөрүмдү көрсөткөн мен Алтынага бермек болдум. Урмат мырза, уруксат берсеңиз тойду жыйынтыктайлы. Албетте бүгүн жакшылык тойубузда илгертеден келаткан бата менен биз дагы өсүп келатабыз, бала чагабыз да өсүп келатат. Андыктан бүгүнкү жакшылык тоюбузду бата менен баштаганбыз. Андыктан бата менен жыйынтыктайлы атабыздан жакшынакай баталар. Көтөрөлү билекти Кудай берсин тилекти. Омин бата бериңиз. Омин бүгүнкү тойлор болсун. Алдыга чоң тилектерди коюп, ошол тилектин баарына жеткиле. Балдарыңар, үй-бүлөңөр, туугандарыңар менен биздей агай эжелериңер менен аман-эсен болуп, ден соолукта болгула. Омин. Омин. Жакшылык тойдон жолугуна жасак саламатты барыңыздар. Анча-мунча кемчиликтер келсе кечирим сурайбыз. Бирок эмнеге кетмек эле меймандар. Кайрадан жаратылыштын коюнунда жолукканга Кудай насip etsin дейли. Түшүндүрүп койсун. Канча убакытта бар кайсата. Жакшы жер басып күн көрсө адам. Кудайдын бул дүйнө деген гүл багында. Бул жашоонун кумарына канып канбай. Кербен сымал келет адам кетет кайра. Ушулдай экен айтын достор. Неге эми ырдабайлы сиздер
жолугушабыз, жолугушабыз. Ширин арзу үмүттөргө чулганалы. Кетер дүйнө көңүлдөрдү капалантпай. Чын жүрөктөн сагынышып жолугалы. Бул дүйнөнүн өмүр деген дайрасында учат күндөр ай жылдарга алмашып. Жакшы адамдар